Саламатсыңар бе балдар. Бүгүн 9 айынын 16-сы силер менен өтүлүүчү темабыз бирөмчөй баяндоочу. Бирөмчөй баяндоочтор деп эмнен айтабыз балдар? Бир эле ээ менен байланышып, бирдей суроого жооп берген баяндоочтор бирөмчөй баяндоочтор деп аталат. Балдар, эсиңерде болсо, баяндоочтор этиштин сөз түркүм менен байланышат. Эмне кылат, эмне кылып жатат, эмне кылды деген суроолорго жооп берет. Ал эми ээ болсо ким эмне, кимдер эмнелер, кимиси эмнеси деген суроолорго жооп берет. Эске түшүрсөк, биз ээнин астын бир сызык менен сызабыз, ал эми баяндоочунун астын эки сызык менен сызабыз. Орус тилинде сказуемые связанные с одним и тем же с подлежащим и отвечающим на один и тот же вопрос называются однородными сказуемыми. Мисалдарды келтирсек, бош убакытта ойнойбуз, эс алабыз, китеп окуйбуз. Келгиле, биринчи бирөмчөй баяндоочторду таап алалы. Эмне кылабыз? Ойнойбуз, эс алабыз жана китеп окуйбуз. Кийинки сүйлөм. Биз сабакта окуйбуз, жазабыз, аңгемелерди талкуулайбыз. Бул жердеги бирөмчөй баяндоочтор окуйбуз, жазабыз жана талкуулайбыз. Ал эми сүйлөмдүн ээси биз. Биз деген ата тоош жөнөмөсүндө турган сөз ким деген суроого жооп берет. Кийинки бирөмчөй баяндоочтор адатта этиш сөздөрдөн куралат. Мисалы, бош убакытта мен эс алам, ойнойм, телевизор көрөм. Эмне кылам? Көрөм, ойнойм, эс алам. Булар баяндоочтор болду. Андан кийин бирөмчөй баяндоочтор атооч сөздөрдөн да куралат. Мисалы, эң алыскы жайлоолор арпа, аксай, сары жаз. Бул сүйлөмдөгү баяндоочтор атооч сөздөр арпа, аксай жана сары жаз болду. Балдар, эми биз справка жазганды үйрөнөлү. Берилет ушул справка Садыркулов Аскар Асановичке. Себеби анын Бишкек шаарындагы номер 11-чи орто мектептин 9-А классында окуп жатканы анык. Справка аскер комиссариатына көрсөтүү үчүн берилди. Аскер комиссариаты орус тилинде военкомат. Мектептин директору Адылов Б.К. Кийинки катчысы Жаркова Т.А. деп турат. Ушуну дептерге көчүрүп жазып алабыз справканы. Андан кийин 27-чи көнүмүнү карайбыз. Текстти жазып алып, сүйлөмдүн ээсин жана бирөмчөй баяндоочтордун астын сызгыла. Биринчи сүйлөмдү карайбыз. Китепканада отурган окуучу тынымсыз окуйт, жазат, кээде ойлонот. Бул сүйлөмдө баяндоочтор окуйт, жазат жана ойлонот. Ал эми сүйлөмдүн ээси окуучу деген сөз болду. Саламатта калгыла. Тапшырманы жазып, классрумга жүктөгүлө.